Бул канунун чегине жеткен абаны кантип тазалайбыз деген коомдук ишмерлер, илимий медициналык кызматкерлер жана экологтор конференция уюштурушту. Алар жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган абаны тазалоо тууралуу мыйзамды колдоо керектигин билдиришти. Эгерде мыйзам иштебей өлкөдө мындан арыда сапаты төмөн күйүүчү майлоочу майлар колдонула берсе, абанын кирдеши күчөйт дейт коомдук ишмер Максат Мамытканов. 80% биздин машинелердин түтүндөрүнөн чыгып аткан азыктардан болот. Ошон үчүн биздин 80% булгоонун баары, коркунучтун баардыгы биз машинелерде куюп, ошону жагып, ошо менен иш аракет кылып аткан бензинден болуп атат. Ошол бизге деген келип аткан бензиндин баардыгы көпчүлүгү өтө сапаты начар. Абаны тазалоо тууралуу мыйзам иштей баштаса, Кыргызстандагы 80ге жакын тоо-кен ишканалары жабылат дешет экологтор. Буга көмүр казган аймактар дагы тиешелүү. Экологтордун сөзүнө таянсак, көпчүлүк жаңы конуштун тургундары жагып жаткан көмүрдөн радиоактивдүү элементтер бөлүнүп чыгат. Келип чыккан түтүн абага тарап, аны менен дем алып жаткан жашоочулар түрдүү дартка чалдыгат дейт алдын алуу медицинасы өндүрүштүк курамынын директорунун орун басары Кубат Садырбеков. Таза эмес абаны жутканда өпкө кирип анан кийин жанагы кан тамыр ооруларына алып келет да. Жана айтып кеткендей, ишемическая болезнь сердца, инсульт головного мозга, ринит деген ооруларга пайдалуу алып келет. Жогорку кеңеш тарабынан абаны тазалоо тууралуу мыйзам кабыл алынганы менен толгон токой унаалар, сапатсыз көмүрлөр, мунун баардыгы жөнөкөй адамдарга байланыштуу. Абанын тазалыгы бир гана атка минерлерге эмес, карапайым элдерге да тиешелүү жоопкерчилик болуп саналат. Себеби адистер айтмакчы, дем алып жаткан абанын сапаты ошол эле шаардын тургундары колдонуп жаткан күйүүчү майлоочу майлардын сапатынан түздөн-түз көз каранды. Жазгүл Кенжеева, Бектур Калыков, Ош Пирим жаңылыктары.